Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. 16 часат 22 минута. Кутмандуу күнүңүздөр менен, Санжыра радиосунун жалпы угармандары жана экран аркылуу бизди көрүп жаткан көрөрмандар! Сиздер менен кайрадан жаңы күндө Селкинчек долбоорунун алкагында жүз көрүшүп, үн алышып, амандашып жатканыбызга кубанычтабыз. Бүгүн 1,5 саат аралыгында сиздин кызматыңызда Жумагүл Замирбек кызы болом. Сизди дагы бул мүнөттөрдө катарыбызга чакырып өтөлүм. Кызматтык сандар экранда көрсөтүлгөн. Селкинчек долбооруна бүгүнкү келген таланттарды, мыктыларды, менимче, биздин сүйүктүү көрөрмандар, күйөрмандар чыдамсыздык менен күтүп жаткан болсо керек. Келген таланттар: Махабат Нарматова жана Өмүрбек Токтокожоев. Саламатсыздарбы, кош келиңиздер! Микрофонду жакыныраак тартып алыңыздар. Кандайсыздар, кандай келип алыңыздар, маанайыңыздар кандай, ырдаганга даярсыздарбы? Жакшы, буюрса, даярдык, эл катары, шүгүр. Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен, кыргыз элим, амансыздарбы? Санжыра радиосунун алып баруучулары, баарыңыздарга ден соолук каалайм. Чоң рахмат, бизде баары жакшы. Тунук эфир болсун. Сиздерге да тунук эфир каалап, эң алгач таанышалы. Өзүңүздөр жөнүндө айтып өтсөңүздөр, кайдан келдиңиздер, кайсыл жактын уул кыздары болосуздар, билимиңиздер музыкалыкпы же бул хоббиби, ушул туурасында келиңиз. Махабат айым, сизден баштайлы, кыздын кырк чачы улуу деп коет. Мен Нарматова Махабат, Баткен областынын Лейлек районунан болом. Азыркы учурда Бишкек шаарында турам. Үч баланын энеси болом, музыкалык билимим бар. Анда эмнеге ырдап чыккан жоксуз деген суроону узатып коеюнчу. Эми турмуш шартка байланыштуу эми ырдап баштадым, буюрса. 31-январда кастингке келип катышкансыз, э? Ооба. Ошол кастинг жөнүндө айтып өтүңүзчү, сизге жактыбы, кандай болду, кандай толкундоолор болдубу, өтөм деп ойлодуңуз беле дегендей. Кастингде толкундоолор болгон жок, жакшы болду, кастинг жакшы өттү. Ошондо эле өтөм деп ишенгенсиз, э? Ишенгем өзүм. Азыр эми утам деген ички туюм болуп атабы? Ооба, ар бир адам оюнда болот. Ийгилик каалайлы анда сизге. Өмүрбек мырза, сөз кезеги сизде, келиңиз. Бүгүнкү эфирдин алкагында өзүңүз жөнүндө айтып өтүңүз, кайсыл жактын кулуну болосуз, музыкалык билимиңиз барбы же хоббиби, аккордеонду кимден үйрөндүңүз эле дегендей, келиңиз. Ассалому алейкум, жалпы кыргыз элим, баардыгыңыздардын кирип келе жаткан 21-март жана ошондой эле улуу Рамазан айы менен чын жүрөктөн куттуктамакчыбыз. Ал эми өзүм болсо Ак Дала районунун Тоголок Молдо айылынын кулуну болом. Азыркы убакта Токмок шаарынын тургунумун дегендей. Анан эми биздин музыкалык билимибиз жок, баягы эл катары Кудайдын берген таланты менен. Элдик талант турбайсызбы, демек, э? Аккордеонду кимден үйрөндүңүз эле, канча жашыңызда үйрөндүңүз? Аккордеонду биз эми баягы Кудайдын берген талант экен. Аккордеон кармаганыма бир 4 жыл, 5 жылдын аралыгы болуп калды. 5 жыл аралыгында. Слуховой деп койсок болобу, ушундай. Аккордеон кармаганга чейин ырдап жүрөсүз, э? Ырдап жүрчүсүз. Комузда дагы ойноп атасызбы? Канча аспап дээрлик ойной аласыз? Гитара, комуз, шылдырак, аккордеон. Төрт аспапты ойнойсуз, э? Ырдайсыз анан калса эң сонун. Мына ушундай, угарман, көрөрмандар, бүгүнкү бизге келген мыкты таланттар жөнүндө, менимче, кыскача болсо дагы тагыраак маалымат ала алдыңыздар деген ишеничтебиз. Өмүрбек Токтокожоев бизде онлайн аркылуу кастингке катышып, кастингден өтүп, бүгүн сиздердин назарыңыздарда. Эгерде азыр бизди угуп көрүп жаткан угарман, көрөрмандардан дагы да болсо элдик таланттар болсо, анда Санжыра радиосунун жеке баракчасына кайрылсаңыздар болот. Жеке баракчада дагы биздин кызматтык сандар, номерлер көрсөтүлгөн. Онлайн кастингке катышып, сиз дагы биздин мондай таланттар келген куттуу студиябызга келип, өзүңүздүн талантыңызды көрсөтүп кетсеңиз болот. А биз болсо программабызды баштайбыз. Кыздын кырк чачы улуу деп эле бизде келген жигиттер эң алгач ыр кезегин айымдарга сунушчу. Бүгүн дагы, менимче, Махабат айым бир жакшы чыгарма менен селкинчекти күүгө салып берет окшойт, э? Рахмат. Албетте, кыргыз элинде жалпы баарыңыздарды кирип келаткан Нооруз майрамы менен куттуктап, баарыңыздарга майрамдык маанай тартуулап, бүгүн майрам жергемде аттуу. Ырды тартуулап. Сонун болот, келиңиз. Бүгүн майрам жергемде, бүгүн мөрөй жеңгенде, тартынганды таштайлы таттуу тойго келгенде. Ыр сунамын барыңа, жашыңа да карыңа, ырсыз жашоо жашообу, ырдагандан тартынба. Ыр сунамын барыңа, жашыңа да карыңа, ырсыз жашоо жашообу, ырдагандан тартынба. Эй, бале! Ырды сүйөт заманам, ырдан бакыт табалам, ыргайлансын жан дүйнөм, ыргайлансын заманам. Ыр кесемди сунайын, айыр бермедин чубайын, ушул турган барыңа бакыт тилеп турайын. Ыр кесемди сунайын, айыр бермедин чубайын, ушул турган барыңа бакыт тилеп турайын. Алолонсун жылдыздар, жагалдансын ул кыздар, асманым бар, жерим бар, бактылуубуз кыргыздар. Бул ырларды бузам деп ай душман көздөп атпасын, идеясы кыргыздын бүт дүйнөнү каптасын. Ыр кесемди сунайын, айыр бермедин чубайын, ушул турган барыңа бакыт тилеп турайын. Ыр кесемди сунайын, айыр бермедин чубайын, ушул турган барыңа бакыт тилеп турайын, бакыт тилеп турайын, бакыт тилеп турайын. Эй! Эй, баракелде, азаматсыз! Махабат Нарматованын аткаруусунда керемет чыгармага күбө болдук, угармандар. Кол чабууларды жаңырталы дагы, Селкинчик долбоорунун алдын көздөй улантабыз. Келиңиз, бул керемет шаңдуу чыгармага биздин Өмүрбек мырзанын жообу кандай болот болду экен? Келиңиздер, эми сиздерге бүгүнкү күнү жакшы маанай тартуулаганга аракет кылалы. Азыркы мен аткарып бере турган чыгарма сөзү Жагылкан Бегалиева эжебизге таандык, ал эми обону Акбаралы Тасмаев агабызга таандык. Мен «Бүгүн баарыңарга баргым келди» деген бир чыгарманы аткарып берейин. Келиңиз. Баргым келди, кубанган жүзүңөрдү көргүм келди, кубаныч жүрөгүмдө кызып алып, узалуу сагынчымды жазгым келди, узалуу сагынчымды жазгым келди. Мен бүгүн баарыңарга баргым келди, сөзүмдүн бербеттерин айткым келди, тамак өбүп бербесин жүрөгүмдү, барыңдын көңүлүңдү ачкым келди, тамак өбүп бербесин жүрөгүмдү. Эже, мен сүйлөй албайм, эфирдемин, бирок мен сизди көрүп отуруп турайын, э. Барыңдын көңүлүңдү ачкым келди. Мен бүгүн баарыңарга баргым келди, жашоомдун гүлдөрүн ай бергим келди, узартып жапжаш өмүрүмдү. Баракелде, азаматсыз. Өмүрбек Токтогожиевдин аткаруусунда «Мен бүгүн барыңарга баргым келди» аталышындагы керемет чыгарманы угуп алдык, угармандар. А биз болсо программабызды алдыны көздөй улантабыз. Угуп жатканыңыз «Селкинчек» долбоору, угарман. Эми кезекти биз добуш берүүгө узаталы. Кызматтык сан 0312 57 77 98, байланышка келиңиз. Бул мүнөттөрдө биз сизди каттап алганга даярбыз. Алгачкы угарман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңар. Менин Кош келиңиз. Мен Таластан болом. Кутмандуу күнүңүз менен! Кайдан байланыштыңыз, айым? Кутмандуу күнүңүз менен! Келе жаткан майрамыңар куттуу болсун. Бирге болсун. Менин атым Сабира, өзүм Таластан болом. Өзүмдүн добушумду Өмүрбек мырзага берет элем. Бар болуңуз. Мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Кезектеги угарман. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Мен Бишкектен чалып атам. Атым Алтынай. Аябай сонун «Селкинчек» башталды. Эки конкурсантка тең ийгилик каалайм. Добушумду Өмүрбек байкеге. Бар болуңуз. Добушуңузду Өмүрбек мырзага каттап койдум. Ар бир айлампа сайын үчтөн угарман кабыл алабыз, угарман. Мына ушул нерсени эстен чыгарбаңыз. Айлампанын эсебинен акыркы угарман. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Саламатсыңарбы? Кутмандуу күнүңүз менен. Радиосу. Дал өзү. Келе жаткан Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм. Бирге болсун. Тунук эфир каалайм. Бүгүнкү келген «Селкинчекке» келген жаш таланттарга чыгармачылык ийгилик, элдик таланттарга. Добушумду Өмүрбекке берем. Бар болуңуз. Добушуңузду каттап койдум. Алгачкы байланышка келген үч угарман тең бүгүн бизге келген «Баарыңарга баргым келди» деп ырдап берген Өмүрбек мырзага добуштарын узатты. Эми алдыда сөзсүз түрдө добуштардын саны өзгөрүп кетиши толук мүмкүн, угарман. Бул нерсе сиздин колуңузда, андыктан бердиңизди толуктап даяр туруңуз дагы, биз кезекти кайрадан Махабат Нарматова айымга узаталы. Келиңиз, айым, сизден бул мүнөттө кандай чыгарма угабыз? Мен Өмүрбекке жооп болуп, Калыбек Тагаевдин обонунан жаралган Алкул Осмоновдун «Кыялдануу» аттуу чыгармасын. Баракелде, келиңиз. Бирге жүрдүк, бирге жайлап, бир айлап кайык минсек, мен олтуруп, сен айдап. Мен арчадай жаш эсебиң билгизбей, сен кайыңдай жаңы гана, сен кайыңдай жаңы гана бүр байлап. Эй, бале! Уялбадым, тартынчактык кылбадым, шек билгизбей атымда табырдадым. Тик карабай чырайыма, жүзүмө, сен уялып жерди карап, сен уялып жерди карап кызардың. Кетпейт, кетпейт ал уяттын кызылы, мына ошондо ашыктыктын кызыгы. Кубартпаса, бозортпосо кокустан Фрунземдин аптабы курч, Бишкегимдин аптабы курчысыгы, Бишкегимдин. Бишкегимдин аптабы корчусу. Эй, баракелде, азаматсыз! Махабат Нарматованын аткаруусунда жаңыройт угарман бул чыгарма. Селкинчек долбоорунун мына ушундай керемет чыгармалардын алкагында алдыны көздөй улантабыз, угарман. Эми кезек сиздин ой пикириңизде. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Селкинчек долбоорубу? Дал өзү. Кош келиңиз, кутмандуу күнүңүз менен! Рахмат, өзүңүздөрдүкү. Мен неме, атым Наргиза, Өмүрбек байкеге добуш берем. Бар болуңуз, добушуңузду мен каттап койдум, Наргиза айым, байланышка келип туруңуз. Кезектеги угарманды кабыл алайын. 57 77 98 0312, бул мүнөттөрдө линия бош. Саламатсызбы? Жумагүл, алтыным, кандайсың? Саламатсызбы, кош келиңиз! Жакшыбы, ден соолук жакшыбы, алтыным? Баары сонун, кандайсыз? Жакшы. Саламатсызбы, Кубан байке? Саламатчылык. Саламатсызбы? Келаткан Нооруз майрамыңар кут болсун, ден соолугуңар бекем болсун, үй бүлөңөр менен аман болгула. Добушумду мен эже көрөм, Бишкектен Кенже. Кенже айым, бар болуңуз. Алгачкы добушту мен Махабат айымга каттап койдум, сизге дагы ыраазычылык билдирели, ийгиликтер коштосун. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз! Жакшы ырдашып атат, мен Өмүрбекке берем добушумду. Атыңыз ким, кайдан байланыштыңыз? Бишкектен, атым Рустам. Бар болуңуз, добушуңузду мен Өмүрбек мырзага каттап койдум. Өмүрбек мырзанын күйөрмандары бүгүн өзгөчө активдүү го, Өмүрбек мырза, келиңиз, эми күйөрмандар үчүн кандай чыгарма аткарып беребиз? Мына эми Махабат айымга жана ошондой эле жалпы бизди көрүп аткан күйөрмандарга, көрөрмандарга Асанкалы Керимбаев агабыздын «Ай мелмел» деген бир жакшы чыгармасы бар, ошону. Эй, бале, келиңиз. Мал көп ойлор менде тонуп, сезип калдым, ай мелмел, ак сүйүмдү. Сен отурган булактан мен отуруп Келиңиз. Сезип калдым, ай мелмел, ак сүйүмдү. Сен отурган булактан, сен отурган булактан мен отуруп. Сен дагы сездиң бекен, туйдуң бекен? Махабаттын күзүн чектим мен да нечен, бардыгы өлбөс болуп сага арнаган карегиң карегимдей, карегиң карегимдей калды бекен? Бардыгы өлбөс болуп сага арнаган караның карегимдей, караның ай карегимдей калды бекен? Эй, бале. Асманы тунук, ай тунук, көл да тунук, алмасы мал көп ойлор менде тунук, сезип калдым, ай мелмел, ак сүйүмдү. Сен отурган булактан ай мен отуруп, сезип калдым, ай мелмел, ак сүйүмдү. Сен отурган булактан ай, сен отурган ай булактан ай мен отуруп, сен отурган булактан ай мен отуруп. Ай, баракелде, азаматсыз! Өмүрбек Токтокожоев мырзага ыраазычылык билдирели шаңдуу чыгарма үчүн. Кадамдарды алдын көздөй таштап, бул жолку угармандарды катарга кошолу. Саламатсызбы? Алла, кандайсыз, Жумагүл? Жакшыбыз, Казыбек мырза, кош келиңиз. Жакшы, рахмат. Менин добушум Өмүрбек мырзага. Өмүрбек мырзага. Ырдаган жактыбы сизге? Жагып атат, экөө тең эле жакты. Анан Өмүрбек мырзага берейин дедим. Рахмат, рахмат. Ыраазычылык билдирейин. Добушуңузду мен Өмүрбек мырзага каттап койдум. Кезектеги угарман, саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Рахмат. Добушуңуз. Алло. Оу, сизди угуп атабыз. Эфир жагып атабы? Ооба, абдан жагып сонун болуп атат, экөө тең абдан жакшы ырдап. Байкебизге берип коелу, Өмүрбек байкебизге. А сиз кайдан байланыштыңыз? Мен Токмоктон чалып атам. Ар болуңуз, Токмокко салам айтабыз. Добушуңузду мен байкеңизге каттап койдум. Угарман, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Кутмандуу күн бирге болсун. Жакшы селкинчек термелеп атат. Мен добушумду Өмүрбек Токтокожоевго берем. Атыңыз ким, таанышалычы, кайдан байланыштыңыз? Атым Айгүл, Кант шаарынан. Ийгилик каалайм эки конкурсантка. Тынык элден чыккан таланттар экен, алгылай берсин, добуштары өчпөсүн. Ыраазычылык билдиребиз, Айгүл айым. Добушуңузду мен каттап койдум. Булакта отурганда сүйүүңдү сезип калгам деп ырдады биздин Өмүрбек деген мыкты ырчы байкебиз деп коеюн. Анда Махабат айымдын жообу кандай болот? Келиңиз, кандай ыр менен жооп узатабыз? Мен Өмүрбек мырзанын ырына жооп кылып, «Ак тилек» деген чыгарманы аткарып берейин. Жакшы болот, келиңиз. Бакыт Мамаевдин обонунан жаралган. Шурудай тизили ойлорум, шумкардай жаш кезим ойлодум. Жигиттер кылчайып караган, мен дагы, мен дагы, ой, мен дагы жапжаш кыз болгонмун. Берметтей тизили ойлорум, берметтей жаш кезим ойлодум. Тулпарын талпынткан жигитке суктанткан, ий, сусаткан, ой, ашыккан жаш селки болгонмун. Ий, жаш курак, ой, жаш курак, кеч да болсо бул күнүмө тойбоймун. Алтындай тизили ойлорум, мончоктой жубайы болгонмун. Алкышын алып мен карынын, ардактуу, ий, асылдуу, ажарлуу жеңеке болгонмун. Эдиңиз. Саналап, ий, чачылуу ойлорум, балдарга мен эне болгонмун. Алтындай бал тилге мас болуп, мен дагы, ий, мен дагы, ой, мен дагы чоң эне болгонмун. Ий, жаш курак, ой, жаш курак, кеч да болсо бул күнүмө тойбоймун. Ий, жаш курак, ой, жаш курак, кеч да болсо бул күнүмө тойбоймун. Кеч да болсо ал күнүмө тойбоймун. Эй, баракелде, азаматсыз. Махабат Нарматованын аткаруусунда керемет чыгарма жаңыроту. Бакыт Мамаевдин. Онуна таандык угарман, көрөрман, менимче, бизди көрүп жаткан ар бир көрөрмандын жүрөгүнөн орун тапты болсо керек деп ишенем бул чыгарма. Эми сиздин оюңузду угалым. 8167 менен аяктайт угарман. Саламатсызбы? Саламатсызбы, добуш берип коеюн сизге. Жакшы болот. Добушуңуз кимге? Махабатка. Кайдан байланыштыңыз, атыңыз ким? Бишкектен байланышып атам, Акбермет. Бар болуңуз. Рахмат, Акбермет эже. Добушуңузду мен каттап койдум. Кезектеги угарман, саламатсызбы? Саламатчылык, чоң кыз. Оо, келиңиз. Мен Бишкектен чалып атам. Атыңыз? Бүбүжа. Бүбүжа. Махабатка бердим голос. Ырдаган жактыбы сизге? Ооба, жакты, жакшы ырдайт экен. Селкинчекти ар дайым угуп көрөсүзбү? Ооба, постоянно көрөм. Бар болуңуз, ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым көрүп туруңуз, күн сайын көрүп туруңуз, чалып туруңуз. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен келиңиз. Бирге болсун. Саламатсыздарбы? Мен добушумду Өмүрбек байкеге берейин деп чалдым эле. Сиз кайдан байланыштыңыз, атыңыз ким эле? Шаардан эле. Атыңыз? Назгүл. Назгүл айым, бар болуңуз, ыраазычылык билдиребиз байланышка келгениңиз үчүн. Мен Өмүрбек мырзага сиздин добушуңузду каттап койдум. 16-сааттын 48-мүнөтү. Өмүрбек мырза, келиңиз, Махабат айымдын керемет чыгармасына кандай ыр менен жооп узатайын деп ойлонуп турасыз? Эми Махабат айым «Жаш кезге такыр тойбоймун» дейт. Эми жаштыкка эч ким алыстагысы келбейт, жаш куракка эч ким тойбойт дегендей. Ал эми Жаныш Кочкоров агабыздын «Жаштык кез ырын ырдайлы» деген бир чыгармасы бар экен, ошону аткарып берейин. Эй, балекелди! Жаштык кез ырын ырдайлы, жалындап ойноп жыргайлы, жүрөктөр жакын экенин жүзүбүз айтып турбайбы. Эй, бале! Жүрөктөр жакын экенин жүзүбүз айтып турбайбы. Кырчын кесирин ырдайлы, кылымдар айын кылбайбы, кыялдар шайкеш келгенин көздөрүң айтып турбайбы, кыялдар шайкеш келгенин көздөрүң айтып турбайбы. Табышы мезгили бүдүмү, тагдырлар башка түбөлүп, көрүшпөй кетсек эсен болой, кыялда эле бирге эле жүрөлү, көрүшпөй кетсек эсен болой, кыялда эле бирге эле жүрөлү, кыялда эле бирге эле жүрөлү. Ай, баракелде, азаматсыз! Өмүрбек Токтокожоевдин аткаруусунда «Жаштык» ырын угалдык окшойт, угармандар. Мына ушундай программабызды жандуу аткарууда, аккордеондун коштоосундагы жагымдуу ырлар менен улантып жатабыз. Селкинчек долбоору, угарман, көрөрман, сизге жагып атабы? Сөзсүз түрдө ар бириңиздер байланышка келип, өзүңүздүн ой пикириңизди билдиргенге бул мүнөттөрдө толук түрдө мүмкүнчүлүк бар. Ал эми сиз менен бизди байланыштырган кызматтык сандар экранда көрсөтүлгөн. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кош келиңиз. Угарман, эфирдесиз, келиңиз, убактыбыз чектелүү. Тилекке каршы, сиз менен коштошууга туура келип жатат. Саламатсызбы? Оо, келиңиз. Кандайсыңар? Жакшыбыз, сиз кандайсыз? Аман эсен, ден соолук барыңарга. Чоң рахмат. Эртеңки майрамыңар менен бирге болсун. Мен добушум Өмүрбекке. Кайдан байланыштыңыз? Мен Кызыл Адыр айылы, Аманбаев, Кызыл Адыр району, Аманбаев айылынан. Бар болуңуз. Атым Апал апаң. Апал апа, ыраазычылык билдирели, добушуңузду мен каттап койдум. Кезектеги угарман, саламатсызбы? Алло. Кутмандуу күнүңүз менен келиңиз. Сиздердин да кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүнкү келген коноктор, таланттуу ырчылар да жакшы укмуш, жакшы ырдашып атат. Мен сиздерди сыналдан көрүп атам, Бишкек шаарынан Кочкорбай. Кочкорбай мырза, добушуңуз кимге? Мен бул таланттуучуларга кааларым чың ден соолук, чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Сизге тунук эфир. Чоң рахмат. Колдоочу байкеге да чыгармачылык ийгилик. Менин добушум Махабат карындашыма. Рахмат, рахмат. Ийгилик. Сизге да ийгилик каалайбыз. Добушуңузду Махабат айымга каттап койдум. Саламатсызбы? Ооба, кутмандуу күнүңүз менен! Угарман, тилекке каршы, сиз менен коштошууга туура келип жатат. Байланыш жакшы болгон жерге келиңиз дагы, андан соң биз менен сүйлөшсөңүз. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы, келиңиз. Мен Ак Талаадан байланышып жатам сиздерге. Санжараңыздар көңүлдүү өтсүн. Чоң рахмат. Мен добушумду Өмүрбек мырзага берет элем. Атыңыз ким эле? Наргиза. Наргиза айым, Ак Талаага салам айталы. Добушуңузду мен Өмүрбек мырзага каттап койдум. Жогоруда айтып өткөнбүз, оюндун шарты боюнча, программанын шарты боюнча ар бир айлампада үчтөн гана угарман кабыл алабыз деп. Чалуулардын саны арбын, кезекке туруп туруңуздар дейли дагы, биз ыр кезегин Махабат Нарматова айымга узатсак. Келиңиз, айым, сизден кандай ыр угабыз? Жакшы болот. Мен Өмүрбек мырзанын ырына жооп кылып, Канымгүл Досмамбетованын «Кыйылып турам» аттуу чыгармасын. Жакшы болот, келиңиз. Жылкайда үрөң бараңда, жылганы бойлой бастырса, жайлоонун салкын абасы эркелей согуп астыртан, көңүлгө сиңген гүл жытың ай көркөмү менен маз кылган. Шутер менен чолоктор, эңседим сени сагынып, жадырап өскөн гүлдөрүң жакама үзүп тагынып, обонуң созсоң бөлүшчүң аязкадан чыккан жаңырым. Тоодогу өскөн балалык, тобулгу чикет чабышып, бир күндө 10 жолу урушсак, 10 жолу кайра табышып, куш оюн салчу элек ай кулундар менен жарышып. Ошентип жүрчү күндөрүм бүлбүлдө узап баратам, кыйылып турам кош дебей, кымбаттым, курбум, балачак. Мен тойбос жаштык кезимди да мезгили колдон талашат, мен тойбос жаштык кезимди да мезгили колдон талашат. Ай, баракелде, азаматсыз! Махабат Нарматова айымдын аткаруусунда жакшы ырларга күбө болуп атабыз. Байкап көрсөк, Махабат эжекем такыр эле жаштыгы менен коштошкусу келбей атат. Урматтуу катышуучулар, келиңиздер, эфир сиздерге жагып атабы? Толкундоолор жокпу? Чарчаган жоксуздарбы? Жок. Баары жакшы э? Буюрса. Сиздечи, Махабат айым? Жок. Баары жакшыбы? Жакшы. Бир саат аралыгында ырдаганга дагы да болсо даярсызбы? Даярбыз, Даярбыз. Эң сонун. Анда угармандардын оюн угалы. Саламатсызбы? Алло, Жумагүл. Ооу. Кандайсың, Жакшы, кыргызым? кандайсыз? Мен Какен апаң. Какен апа, кош келиңиз. МТСтен көрүп. Менин добушум могу жигитке. Бар болуңуз, каттап койдум жигитке добушуңузду. Какен апа, ар дайым келип туруңуз, көрүп туруңуз. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Кош келиңиз. Жумагүл, телевизордон көрүп атам, Бишкек шаарынан Бурул апаң. Бурул апа, келиңиз. Эки элдик таланттардын ийгилик, экөөнө тең таксырдашат экен экөө. Тиги кыз кыйыныраак экен, анан тиги бала аябай жоош экен. Мен ошо балага берип коеюнчу. Чоң рахмат. Каттап койдум. Рахмат. Бар болуңуз, байланышка келип туруңуз. Бурул апа, саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен, келиңиз. Алло. Оу. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы, келиңиз. Мен добушумду Махабат Нарматовага берем. Кубаныч агайга да ийгиликтерди каалайм. Атыңыз ким, кайдан байланыштыңыз? Мен Жаркынай. Рахмат, Жаркынай эже. Жаркынай айым, бар болуңуз, жаркылдап жайнап жүрө бериңиз дейли дагы, добушуңузду каттап коюп, программаны алдыны көздөй улантабыз. Жаңы саатка кадамдап калыптырбыз. Келиңиз, Өмүрбек мырза, сизден кандай ыр болот? Эми азыр алдыда улуу мында апаларыбыз чыгып калды. Ошо апаларыбыздын жаш кезинде ырдап жүргөн бир жакшынакай чыгармалар бар эле. «Ак чыны» деген чыгарма бар. Сөзү Омор Султанов, ал эми обону Токон Эшбаев агаларыбызга таандык. «Ак чыны» деген чыгармаларды ушу апаларыбызга, улуу муундагы агаларыбызга арнап коелу. Жакшы болот. Чалкаганда чай ичкин деп семагый, беле кылып бердиң эле жаш сулуу. Колдон түшүп сынып калды кокустан, ата канат өмүрүнүн аяздыгы. Ак чыны, эй, ак чыны, ата канат өмүрүнүн аяздыгы. Ошол күнү чыны жатты бир кырып, ар бир сынык өз алдынчай буркырып. Сен сынсаң да сени сунган перизат, жашасын чай жары менен айнытыма. Ак чыны, эй, ак чыны, жашасын чай жары менен бактылуу. Кош бол эми, кыз гүлүдү, ак чыны, сага жетпей чынылардын аяктыгы. Сен сынсаң да сени сунган перизат, жашасын чай жары менен бактылуу. Ак чыны, эй, ак чыны, жашасын чай жары менен бактылуу, жашасын чай жары менен бактылуу. Эй, баракелде, азаматсыз. «Ак чыны» деп аталды, угарман, көрөрман, бул чыгарма Өмүрбек Токтогожоевдин аткаруусунда. Созгон жерден созуп, ырдаган жерден ырдап, менимче, жакшы бир харизма менен аткарып берди окшойт. Эми өзүңүздүн ой пикириңизди билдирбесеңиз болбойт. Саламатсызбы? Жумагүл, саламатсызбы? Кош келиңиз. Аябай жакшы ырчыларды алып келиптирсиң, тим эле кубанып жакшы көрүп атабыз. Сага чоң рахмат, экөө тең жакшы ырдайт экен. Менин добушум Өмүрбек кудама. Бар болуңуз, кудаңыздай болобу, миң жылдык куда кудагыйлардан болуңуздар деп жакшы тилек айтып өтөлү. Каттап койдум кудаңызга добушуңузду. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы, Жумагүл, кандайсың? Жакшы. Мен силерди угуп баратабыз. Мен Токмоктон Гүлмира, такай угарманыңармын, кээде чыга албай калабыз. Өмүрбек, кочкорлук Өмүрбек эмессиңби? Каяктык Өмүрбексиз? Ак Талаалык Өмүрбек. Анда экөөңөр. Чыгармачылык ийгилик каалайм. Добушумду бербейм деп койбойсузбу? Добушум Өмүрбекке. Бар болуңуз. Добушуңузду каттап койдум, ыраазычылык билдире элем. Ак Талаанын жигити бүгүн биздин Санжаранын студиясында конокто. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келиңиз. Санжара радиосубу? Ооба, дал өзү, келиңиз. Бүгүнкү келген таланттарга добуш берип коеюн деп чалып атам. Жакшы болот. Добушумду жигитке бергим келет. Атыңыз ким эле? Атым Альбина. Альбина айым, бар болуңуз. Добушуңузду мен жигитке каттап койдум. Жигит бүгүн жакшы добуш алып атат, кычырап, ак калпагы башында. Ыраазычылык билдирели. Ооба, чындыгында керемет аткаруулар жогорудагы бир саат аралыгында жаңырып өттү. Алдыда дагы бир саат убактыбыз бар, угарман. Андыктан келген эки талантты колдоп, коштоп, алдыга сүрөп, калыстык бааңызды бериңиз деп айтып өтөйүн. Дагы мен кезекти Махабат Нарматова эжекеме узаткым келип турат. Келиңиз, акчыны «Кайда болсоң да бактылуу болчу, эң негизгиси сынып калбачы» деп ырдап берди. Анда сиздин жообуңуз кандай болот? Анда менин жообум Өмүрбек мырзаны бир сары челек деген кооз жерибизге айландырып келейин. Келиңиз. Мырза Полотовдун обонунан жаралган, сөзү Байдылда Сарынобоевдуку. Кеттик анда сары челекке. Сагынган акын жүрөгү сары челек көлдүн жүрөгү, сайрандап 3 күн жээгинде мен баттым да терең сезимге. Сайрандап 3 күн жээгинде мен баттым да терең сезимге. Жашырын сырдуу күч алып, жай толкуп, кайра тынчалып, жаңгактуу да тоонун койнунда жатканына көрчү суйкайып. Жаңгактуу да тоонун койнунда жатканына көрчү суйкайып. Эй, бале! Көп жолу тиктеп түпүрүн, көрбөдүм мунун түпкирин. Көрүнүп ачачың тарай бер, кереги да эмне күзгөнүн. Көрүнүп ачачың тарай бер, кереги да эмне күзгөнүн. Сары челек көлгө келишкен, салбайбыз курорт неликтен. Кооздугу жагы да кем калбайт, кой сары да жети өгүздөн. Кооздугу жагы да кем калбайт, кой сары да жети өгүздөн. Айрыкча да шаңдуу башкача, атканда тоодон кашкатаң. Көл болбой эгер кыз болсоң, көз тиймек ай экен капкачан. Көл болбой эгер кыз болсоң, көз тиймек ай экен капкачан. Көл болбой эгер кыз болсоң, ий, көз тиймек ай экен капкачан. Көз тиймек ай экен капкачан. Эй, баракелде, азаматсыз! Махабат Нарматованын аткаруусунда «Сары челек» аталышындагы жакшы ырды угалдык, угармандар. Эжекемдин аткаруу чеберчилиги өзгөчө экен. Оозу эле эмес, жүзү кошо, колу кошо ырдап, өзүңүздөр дагы күбө болуп атсаңыздар керек, ырдаганча бийлеп дегендей. Чындыгында керемет, мыкты аткаруу, бар болуңуздар. Мына ушул таланттарды эми калыстык менен баалап бериңиздер, урматтуу теле көрүүчүлөр, угуучулар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңар? Ооба, келиңиз. Ой, тим эле чипибиз чыгып кетти, ала албайм вообще. Келиңиз, кош келиңиз. Силерге ийгилик. Биз Токмоктон, Искрадан чалып атабыз. Атым Жайна, Өмүштүн аяшы болом. Өмүш, үнүң өчпөсүн, алтыным десе, мени жакшы көргөн аяшым, жаркылдап үнүң өчпөй, маңдайыбызда жүрө бер, алтыным, ушундай телевизордон дайыма көрүнүп жүр. Добушумду Өмүрбекке берем. Бар болуңуз. Досуң экөөбүз аябай көрүп атабыз, Өмүш. Өмүш мырзанын аяшы болсоңуз, анан Өмүш мырзага бересиз да, Махабат эжеге бермек белеңиз деп коюп. Аяштардын группасы жандана баштады окшойт. Ыраазычылык билдирели аяштарга, салам айтып коелу учурдан пайдаланып, Өмүш мырзаны колдоп атканыңыздар үчүн, эркелетип коелу да биз деле. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Ооба, кош келиңиз. Келе жаткан майрамыңыздар менен баарыңарды куттуктап кетейин дедим. Анан мен өзүмдүн добушумду Өмүрбек мырзага берейин дедим эле. Кайдан байланыштыңыз сиз? Бишкектен. Атыңыз? Айнура. Айнура айым, бар болуңуз. Ыраазычылык билдирели, добушуңузду Өмүрбек мырзага каттадым. Саламатсызбы? Кош келиңиз, кутмандуу күнүңүз менен. Рахмат, баарыңарды келе жаткан нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм. Мен добушумду Махабатка берип коеюн. Кубан агай, сизге дагы ден соолук, ушинтип ырчыларды алып келип жүрө бериңиз. Бул мырза дагы аябай жакшы ырдайт экен, ишине ийгилик каалайм. Менин атым Шубайыр, Бишкектен чыгып атам. Бар болуңуз. Рахмат, рахмат. Ыраазычылык билдирели, добушуңузду мен каттап койдум. Программабызды улантабыз. 17-сааттын 9-мүнөтү. Анда Өмүш мырза кандай ыр менен жооп узатат болду экен? Соңкөл деп ырдап берди биздин айым. Махабат айымдан көл үстүндө бир кайык болуп сүзүп келели. Ысык көлгө жете элексизби эми Соңкөлдөн кийин? Сен болсоң көлдүн балыгы, мен болсом ай көлдүн кайыгы. Кайыкка балык жанашсын, эй, болбостур анын айыбы, болбостур анын айыбы. Кайыкка балык жанашсын, эй, болбостур анын айыбы, болбостур анын айыбы. Ей, бале! Жарайлы кырбым алыска, калбайлың ай уят намыска. Сүзмөдөй аппак жүзүңдөн, сүйдүрүп ай койчуну карыска, сүйдүрүп ай койчуну карыскы. Сүзмөдөй аппак жүзүңдөн, сүйдүрүп ай койчуну карыска, сүйдүрүп ай койчуну карыскы. Жазайың ай жашыл көктөмдө, нөшөрлүп ай жамгыр төккөндө. Эзилип кетти жүрөгүм, алгачкы сиздин өпкөндө, алгачкы жолуңа өпкөндө. Эзилип кетти жүрөгүм, алгачкы сиздин өпкөндө, алгачкы жолуңа өпкөндө. Сен болсоң тоонун булары, мен болсом ай тоонун булагы. Булакка улар суу ичсең, канбайбы анын кумары, канбайбы анын кумары. Булактан улар суу ичсең, канбайбы анын кумары, канбайбы анын кумары. Канбайбы анын кумары. Ай, баракелде, азаматсыз. Өмүрбек Токтокожоевдин аткаруусунда жакшы чыгармага күбө болдук. Кайрадан кезекти биз угармандарга узаталы. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, Жумагүл? Ооба, кош келиңиз. Мен болсо Ысык Ата районундагы Красноостов айылынан Өмүрбек, мен аяш эжең. Добушуңуз демек Өмүш мырзага, э? Өмүрбек. Рахмат. Бар болуңуз. Ыраазычылык билдирем, добушуңузду каттап койдум. Угарман Ысык Атага салам айталы. Саламатсызбы? Алло, Санжырабы? Санжыра, дал өзү, келиңиз. Мен добуш берип коеюн дедим эле. Кимге эле добушуңуз? О, мен Токмоктон чыгып атам, Сагзыбаттан Кыпчыбек байкеге, Өмкө. Өмкө, талантыңа таазим, Өмкөгө. Ден соолук, ишиңе ийгилик. Сагзыбаттан таланттын кажайыны Камчыбек байкең. Рахмат чоң. Сага, Өмкөгө добуш берип атам. Бар болуңуз, добушуңузду каттап койдук. Өмүш мырза, тиги канча атыңыз бар? Бирөөсү Өмүш дейт, бирөөсү Өмкө дейт, биз Өмүрбек деп атабыз. Дагы кандай аттарыңыз бар? Ия. Эми эл арасында жүрсөң, түркүн түстүү аттар коюла берет экен. Жага, өзүңүзгө кайсыңыз жагат ушул аттардын? Өзүбүзгө эми баягы Асан айтылып коюлган эле Өмүрбек деген. Өмүрбек деген атыңыз жагат, э? Биз деле эркелете берели, Өмкө деп эркелете берели. Албетте да. Эң сонун айлампанын эсебинен соңку угарман, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүз менен. Мен добушумду Махабатка берип коеюн дедим эле. Бар болуңуз. Атыңыз ким? Мен Раиса, Бишкек шаарынан. Раиса айым, добушуңузду мен каттап койдум. Рахмат, Раиса эже. Мына ушундай, угармандар, 17-сааттын 13-мүнөтү. Алдыда кыскача жарнама, андан соң Селкинчек долбоорунан кайрадан үн алышабыз. Ырдоо кезеги бизде Махабат айымда. Бизден алыстабай, кайрадан катарга кошулуңуз. Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. Селкинчек долбоорун улантабыз, угармандар. Угуп жатканыңыз Санжыра радиосу, көрүп жатканыңыз НТС телеканалы. Алдыдагы жарым саат аралыгында биз бүгүнкү күнгө бөлүнгөн убактыбыздын алкагында дейинчи Селкинчек долбоорун жыйынтыктайбыз. Ыр кезеги бизде Махабат Нарматова айымда болчу. Келиңиз, айым, сизден кандай ыр угабыз? Рахмат. Анда Өмүрбек мырзанын ырына жооп кылып, мен элдик ыр обону Өмүр Алиевдики «Кимге айтам» деген чыгарма. Эй, бале, келиңиз. Жакшы болот. Сүйгөнүм сизди ойлоном, минут сайын толгоном, качан бозой келет деп таттуу уйкумдан ойгонум, ой, таттуу уйкумдан ойгонум, ой, таттуу уйкумдан ойгонум. Вивали! Сүйгөнүм сырын биле жүр, жалындап жаным күйө жүр, минут сайын толкундап чының менен сүйө жүр, ой, чының менен сүйө жүр, ой, чының менен сүйө жүр. Вивали! Чыйбар куттан көрпөчүң, чыдабайм сени көрбөсөм, чын баркыңа жетермин, ой, чын ажал жетип өлбөсөм, ой, чын ажал жетип өлбөсөм, ой, чын ажал жетип өлбөсөм. Айвали! Азаматсыз, Махабат Нарматованын аткаруусунда жакшы чыгармага күбө болдук, угармандар. Соңку мүнөттөрдө турабыз. Байланышка келген угармандардын оюн угалы. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кутмандуу күнүңүз менен, келиңиз. Кандай, Жумагүл, жакшыбы? Жакшы, сиз кандайсыз? Ырчыларың абдан жакшы ырдап атышат. Кудай элдик ырларды, элдик ырларды ырдаган ырчылар көп болсун. Мен Ала Тоо айылынан Кеңеш апаң. 80 жаштагы кемпирмин. Бар болуңуз. Айымга, могу кызыма берип коеюн добушту. Каттап койдум. Ден соолук каалайбыз, узун өмүр каалайбыз. Добушуңузду мен кызыңызга каттап койдум. Саламатсызбы? Алло. Оо, кош келиңиз. Саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүз менен. Кутмандуу күнүңүз менен, рахмат. Мен качандан бери чыга албай атып, зорго эми чыктым. Мен төшөктө жатам дагы, ушуларды мени селкинчек гана мени неме кылат. Успокаивать этип, аябай сүйүндүрөт. Ошон үчүн мен суранат элем, Жумагүл. Ооба, бирден добушту бердим, түшүндүм. Экөөнү тең бирден добушту берип койгулачы, майлыбы? Менин суранычым боюнча аябай сонун ырдашып атат. Себеби мен дагы өзүм ырга жакынмын. Менин атым Айсалкын, Оштон чалып жатам. Бар болуңуз. Ордолуу Ош шаарына салам айталы. Айсалкын айым, чын ден соолук каалайбыз, оорубаңыз. Сиз оорусаңыз, биз таарынабыз. Күн сайын Селкинчек долбоорун көрүп туруңуз. Андан тышкары Санжыра радиосу 24 саат бою сизге кызмат кылат. Санжыра радиосунун Ош облусундагы жыштыгы менен уксаңыз болот. Эгерде толкунду таба албасаңыз, анда интернет аркылуу онлайн угуңуз. Биз ар дайым сиздин жаныңыздабыз, сиз менен биргебиз. Жүзүңүздө жылмаюу болсун, Айсалкын айым. Таанышканыбызга кубанычтабыз. Бат баттан байланышка келип туруңуз, аракет кылсаңыз, сөзсүз түрдө берекет болот. Анан сиздин суранычыңыз менен мен бүгүн эки талантка бирден добушту каттап койдум. Саламатсызбы десем, угарманым маек берип алыстап кетти. Сизге кайрадан чалууга бизде мүмкүнчүлүк жок. Угарман, саламатсызбы? Саламатсыңарбы, Санжыра? Кош келиңиз, кутмандуу күнүңүз менен. Мен Нарматова Махабатка добуш бермекчимин. Добушуңузду каттап коеюн. Атым Саабат, Бишкек шаарынан чыгып атам. Бар болуңуз. Ийгиликтерди каалайт элем эки ыр өнөр кыздарына, дайыма бактылуу болушсун. Ошо колдоп койсоңор. Саадат айым, сизге дагы бактылуулук каалайлы. Бар болуңуз, аман болуңуз, ийгилик каалайбыз. Добушуңузду мен Махабат айымга каттап койдум. Программабызды улантабыз. Келиңиз, Өмүкө мырза деп коеюн, сизден кандай ыр угабыз? Эми Махабат айымдын ытына жооп кылып, «Күтмөкмүн» деген чыгарманы аткарып берейин. Эй. Жалпы эл алдында бир кечирим сурап коеюн, жанагы «Ак чынынын» авторун мен туура эмес айтып алган экенмин. «Ак чынынын» автору негизи сөзү Байдылда Сарнокуев, ал эми обону Бакай Нишарипов деген агабызга таандык экен. Андыктан алдын ала сиздерден кечирим сурайм. Ал эми «Күтмөкмүн» деген чыгарма сөзү Омар Султанов агабызга, ал эми обону Токон Эшбаев агаларыбызга таандык. «Күтмөкмүн» деген чыгарманы. Муну туура айттыңызбы? Дагы кечирим сурабайсызбы? Келиңиз. Жай күттүм, жай келбедиң, күзгө калдым, күз күттүм, күз келбедиң, кышка эле барып, ошентип 12 айым өтүп кетти, ошентип ар бир күнүм кайталанды. Теңир сени мага жолуктурбай, тарылып кыйгач кара жолоочумдай күтөмүн, келбесең да өмүр бою күтөмүн, жарың күткөн жолдошуңдай күтөйүн, келбесең да өмүр бою күтөмүн, жарың күткөн жолдошуңдай. Мен сени жаштар өткөн жылдын күтүм, мен сени жаштар барган тойдон күтүм, күтөмүн, келбесең да өмүр бою күтөмүн, маңдай жарган сүйүнүчтү күтөйүн, келбесең да өмүр бою күтөмүн, Маңдай жарган сүйүнүчтүн күтөмүн, маңдай жарган сүйүнүчтүн. Ай, баракелде, азаматсыз! Өмүрбек Токтокожоевдин аткаруусунда «Күтмөкмүн» аталышындагы керемет чыгарма жаңырып өттү. Угармандар, программабызды улантабыз. Келген конокторду катарыбызга кошуп, ой пикирин угуп, анан добушун каттап калалы. Саламатсызбы? Алло, саламатсыз. Кош келиңиз. Мен тиги мырзага берип коеюн дедим элем добушумду. Жакшы ырдайт экен, аябай спокойный болуп. Бишкектен, атым Жамиля. Жамиля айым, бар болуңуз. Добушуңузду каттап койдум. Ар дайым келип туруңуз дейли. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кош келиңиз. Селкинчек аябай гүлөнүп атат. Эки конкурсантка тең ийгилик каалайм. Тунук эфир сиздерге. Добушумду мырзага берет элем. Үнү аябай тунук экен, ийгилик. Бар болуңуз. Кайдан байланыштыңыз? Чалып атам, атым Мадина. Мадина айым, ыраазычылык билдирем. Добушуңузду мен Өмүрбек мырзага каттап койдум. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы, Жумагүл? Кутман кеч. Бирге болсун. Элдик таланттарга ийгилик каалайм. Экөө тең жакшы ырдайт экен. Мен дайыма көрөм. Бишкек шаарынан Шакен эжең. Шакен. Мен добушумду Махабатка бердим. Аябай жакшы ырдайт экен, үнү да жакшы экен. Бар болуңуз. Ооба, сөзүңүзгө биз да кошулабыз. Мыкты таланттардын аткаруусунда жакшы ырларга күбө болуп атабыз. Добушуңуздарды каттап койдум. 17-сааттын 33-мүнөтүндөбүз. «Күтмөкмүн» дейт биздин жигит. Анда Махабат айымдын жообу кандай болот болду экен? Келиңиз, кандай ыр менен жооп узатасыз? Мен Өмүрбектин ырына жооп кылып, Токтосун Тыныбековдун сөзүнө жазылган, Насыр Давлесовдун обонунан жаралган «Сагыныч» аттуу чыгарманы. Эй, бале, келиңиз. Күнүгө ойлоп, сагынып күтөмүн сени зарыгып. Караның көзгө көрүнбөйт, калдыңбы мага таарынып? Караның көзгө көрүнбөйт, калдыңбы мага таарынып? Тамаша бүткөн кыялым, тартамын сен деп убайым. Табылып жаштык дарысың, таркаса боло кумарым. Табылып жаштык дарысың, таркаса боло кумарым. Эй, бале. Эрмекке түшкөн сүрөттү эскерип, эчен күн өттү. Эркелеп айткан сөз үчүн эзбесең боло жүрөктү. Эркелеп айткан сөз үчүн эзбесең боло жүрөктү. Жаш кезде кетет жаңылыш, жарабай жаным таарыныч. Жанашчы келип жаныма, жазылсын күткөн сагыныч. Жанашчы келип жаныма, жазылсын күткөн сагыныч. Ай, баракелде, азаматсыз. Кол чабууларды жаңырталы. Махабат Нарматованын аткаруусунда «Жакшыларга күбө болуп атабыз», угарман. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Кандайсыңар, жакшы турасыңарбы? Жакшыбыз да, сиз кандайсыз? Жакшы. Селкинчек жакшы күүлөнүп аткан экен. Махабат айым менен Өмүрбек мырза турбайбы, э? Ооба да. Э, жана Өмкө Өмүш деп берип атышты эле, мен Өмүрбекке эле берип коеюн эми добушумду, э. Бар болуңуз, каттап койдум. Рахмат, жакшы тургула. Ыраазычылык билдиребиз, ооба. Өмүрбек мырзага добушуңузду каттап койдум. Саламатсызбы? Алмагүл, кандайсыз? Жакшы да, сиз кандайсыз? Мен сонун, жакшы. Баары сонун. Аллага жакшы. Келиңиз. Добуштар таланттууларга иштерин ийгилик каалап, кесебизде чарып атам. Атым Эрбек. Эрмек мырза, кимге узатам добушуңузду? Могу бала жакшы деп атат. Мырзага демек, э? Бала жакшы эметип атат да. Каттап койдум, Эрмек мырза. Бар болуңуз, байланышка келип туруңуз дейли. Программабызды улантабыз. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келиңиз, Канимет мырза, Москвадан. Келип калдык. Жанатан бери араң алдым. Алыстыкты деген ойлоп калдым дегендей. Келиңиз. Биринчиден, эфириңе конук болсоң, экинчиден, эки талантка тең чыгармачылык ийгилик каалайм. Рахмат. Бииктерге жете берсин демекчимин. Анан бүгүн экөө тең жакшы ырдап атат Жумагүл. Буга чейин оюнду шартын бузган эмес элем. Азыр деле бузбай эле коюңузчу, суранам сизден. Бузбай эле коеюнбу, э? Бузбай эле коюңузчу, келиңиз. Анткени мындай болуп атат да, бир беттен урсаң, бир бетиң калат болуп калып атат да. Жок, эми бирөөнүн эле бетинен өбө туруңуз бүгүн, э? Анда айымга берейин анда. Азаматсыз, жигиттик кылдыңыз, э? Ооба. Каттап койдум. Өзүңүз кандай жүрөсүз, баары жакшыбы деп суроо салсам, Канимет мырза бизден алыстап кетти. Ошентсе дагы жакшы деген үмүттө биз программабызды улантабыз. Угармандар, эми оюндун шартын болушунча бузбаганга аракет кылалы, анткени бул финалга чейинки тандоо туру. Келген таланттарды биз финалга тандап чыгарышыбыз керек. Ага сиздер сөзсүз түрдө салым кошосуздар, ар бир добуш маанилүү. Андыктан келиңиздер, оюндун шартын бузбай, суранбай, анан бир гана тарапка добуш бергенди унутпайлы. Эми жогоруда биз апаларды сөзсүз түрдө сыйлайбыз, апалардын сөзүн жерге таштаганга болбойт дегендей. Анан айынча мынча айрым учурларда ак көңүлүбүз кармап калганда эки тарапка бирден добуш берип кое беребиз, бирок ар дайым эмес, э. Андыктан ушул нерсени эске салыңыз дагы, эске алыңыз дейли дагы, биз ыр кезегин Өмүрбек мырзага узатсак. Келиңиз, сизден кандай ыр угабыз бул мүнөттөрдө? Эми кийинки чыгарма ошо кытай, кыргыздардын ырдап жүргөн «Каражан» деген бир жакшы чыгарма бар экен. Сөзү Маматкерим Коңкуулунуку, ал эми обону Токтоназар Мамбет уулунуку экен. «Каражан» деген чыгарманы аткарып берейин. Жакшы болот, келиңиз. Карагат көзү Каражан, карасам сени самасам. Деңизчи. Ичимде кечип алгансың, ай, алгансың, ичимде кайнай торошум. Ичимде кечип алгансың, ай, алгансың, ичимде кайнай торошум. Ай, Каражан, эй, Каражан, ичимде эле кайнай тарашым. Оту көз сулуу Каражан, буздоймго сени самасам. Эй, бале! Буздотпой келсең болбойбу, ай, болбойбу, буздотпой мени кайрадан. Буздотпой келсең болбойбу, ай, болбойбу, буздотпой мени кайрадан. Ай, Каражан, эй, Каражан, буздотпо мени садага. Кумарлуу көздүү каражан, куйкырам сени самасам. Кумарлуу көздүн айынан, ай, айынан кусадар болуп баратам. Кумарлуу көздүн айынан, ай, айынан кусадар болуп баратам. Ай, каражан, эй, каражан, кусадар болуп баратам. Сурма бир көздүү каражан, суктанам сени карасам. Сурма бир көздүн айынан, ай, айынан сусайып кетип баратам. Сурма бир көздүн айынан, ай, айынан солуп бир кетип баратам. Ай, каражан, эй, каражан, солуп бир кетип баратам. Түшүнсөң сеним каражан, түшүмдө сага жанашам. Турмушка биргең аттанган, ай, аттанган түгөйүм болчу каражан. Турмушка биргең аттанган, ай, аттанган түгөйүм болчу садаган. Эй, каражан, ой, каражан, түгөйүм болчу садаган. Түгөйүм ай болчу садаган. Ай, баракелде, азаматсыз. Каражан деп аталды бул чыгарма толкунубузда Өмүрбек Токтокожоевдин аткаруусунда. Селкинчекти керемет чыгармалар менен күүлөнтүдөбүз. Угармандар, сиздерге жагып атабы деген суроону узаталы дагы, угарманды кабыл алсак. Саламатсызбы? Ооба, саламатсызбы? Кутмандуу кечиңиздер менен. Бирге болсун, келиңиз. Менин атым Сүйүн, Бишкек шаарынан чалып атам. Азыркы тапта менин апам Байтемирова Данакан, анан Баялиева Каныш эжем угуп атат. Эжем 95 жаш, жаңы эле юбилейин өткөрүп келдик кечээ эле. Сонун. Силерди ар дайым угарманыңар көрөт. Анан азыр Аксубай Атабаевдин ырын байкеден суранып берчи деп чалдыртып атат да. Кайсыл ырын? Аксубай Атабаевдин Тоолор, тоолор деген ырын суранып атат да. Тиги эжем 95 жашында, менин жашыма жаш чыксын дейт. Тиги аккордеончу байкеден суранып атат. Рахмат, добушум аккордеончу байкеге. Мен ар дайым мырзаларды колдоп келем. Мырза байкеге. Мырза байке. Өмүрбек байке атка бай экенсиз, мына мырза байке, аккордеончу байке, Өмүке, Өмүрбек, Өмүш, эми билбейм дагы эфирдин аягына чейин балким дагы жаңы аттар чыгып калат эм. 1,5 саат аралыгында эле 5 атка күбө болдук. Саламатсызбы? Ооба, саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүз менен келиңиз. Мен Бишкектен чалып атам элем, атым Назира. Добушуңуз? Добушумду Өмүрбек мырзага берет элем. Бар болуңуз, каттап койдум добушуңузду. Байланышка келип туруңуз, Назира айым. Кезектеги угарман, саламатсызбы? Кош келиңиз, кутмандуу күнүңүз менен. Оу. Жалпыңарды кутмандуу күнүңөр менен. Бүгүн да аябай жакшы таланттар келиптир, аябай жакшы маалымат тартуулашып атат. Мен Бишкек шаарынан чалып атам. Туруктуу көрөрман, угарманыңармын, Айтба апаңмын. Айтба апа, келиңиз. Мен добушумду мырзага берип коеюн. Жакшырда экен, талантыңызды дагы таптай бериңиз. Эмеге айымга дагы чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Кубаныч агайды да кошуп жакшы ийгиликтерди каалайм. Жумагүл алтын, тунук эфир, ишиңде ийгилик болсун. Чоң рахмат, бар болуңуз. Ыраазычылык билдирем, каттап койдум. 17 сааттын 46-мүнөтү. Келиңиз, Махабат эжеков, сизден кандай ыр угабыз? Балким бул биздин соңку ырыбыз болуп калышы дагы толук мүмкүн. Анда эмесе Өмүрбек мырзанын ырына жооп кылып, Каражан деп ырдап берди. Жал жалым аттуу чыгарманы тартуулап бердим. Жакшы болот, келиңиз. Жамин Акималиевдики обону. Сөзү Танабаевдики. Келиңиз. Төрт куплеттер да. Ачылган гана аппак эй гүл көрсүн, окшотуп коем өзүңө. Жанымдын жарымы сен деп, ай, жал жалын көрүнгүм келет көзүңө. Эй, бале! Эй, ой, эй, ай. Күттүрдүң гана мени, эй, гүл бакта бүгүндө келдиң мен үчүн. Жанымдын жарымы сен деп, ай, жал жалын көрүнгүм келет сен үчүн. Эй, ой, эй, ай. Ойлогон гана сырдың, эй, айталбай аптыгып кетет жүрөгүм. Жаңсасаң боло, жактырсаң, жал жалым канчага минтип жүрөсүң? Эй, ой, эй, ай. Ачылган гана аппак, эй, гүл көрсөм, окшотуп коем өзүңө. Жанымдын жарымы сен деп, ай, жал жалын көрүнгүм келет көзүңө. Эй, ой, эй, ай. Эй, ой, эй, ай. Ай, баракелде, азаматсыз, Махабат айым! Керемет чыгарма, керемет аткаруу болду окшойт. Соңку үч чыгарманды эми катарыбызга кошуп, оюн угалычы. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүз менен! Сиздердин жакшы күнүңүздөр менен. Мен добушумду Өмүрбек мырзага берем. Кайдан байланыштыңыз, атыңыз? Бишкектен, классташым элем. Атыңыз ким эле? Айбар. Бар болуңуз. Классташтарга салам айтып коелу. Саламатсызбы? Алло. Кош келиңиз, кутмандуу күн! Маанайыңыз беш го, эжеке. Алло. Ооба, сизди угуп атабыз, келиңиз, кандайсыз? Добуш берейин дедим эле. Албетте, кимге добушуңуз? Өмүрбек мырзага. Атыңыз? Бар болуңуз, мен сиздин добушуңузду каттап койдум. Айлампанын эсебинен соңку угарман 57 77 98 сандарын терип келген. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен! Добуш берейин дедим эле. Жакшы болот. Атыңыз? Берем. Атыңыз? Мирлан. Сиз кимиси болосуз? Күйөө баласы болом. Бар болуңуз. Күйөө баланын добушун каттап койдум. Мына ушундай, угарман, 17-сааттын 51-мүнөтү. Жогоруда угарманыбыз байланышка келип, Аксубай атабыздын Тоолор деген чыгармасын суранды эле. Тилекке каршы, отуруңуз, Өмүрбек мырза. Тилекке, мына Өмүрбек мырза даяр экен, ырдын атын атаганда эле дароо ырдай калайын деп атат. Бирок тилекке каршы, угарман, убактыбыздын чектелүү болгонуна байланыштуу биз эфирибизди жыйынтыктаганга туура келип жатат. Андыктан мен кененирээк эки талантка, бүгүнкү келген Махабат эжекеме, Өмке байкеме деп эркелетип коеюнчу. Мен дагы эркин микрофон сунайын, келиңиздер. Бүгүнкү эфир боюнча өзүңүздөрдүн оюңуздарды айтып койсоңуздар. Жактыбы сиздерге, сиздер ойлогондой болдубу? Келиңиз. Келиңиз, Махабат айым, микрофонду өзүңүзгө жакыныраак тартып алып сүйлөп койсоңуз. Бүгүнкү эфирибиз аябай жакшы болду, жакты мага. Өмүкө, жеңишиң менен дебеймби. Чоң рахмат. Сиз да аябай сонун ырдайт экенсиз, Махабат айым, өзгөчө харизмаңыз. Баарына кайрылып, бизди куттуктап чалгандардын баардыгына жакшы тилектерди айтам. Мени коштоп келген Кубаныч агайыма дагы чоң рахмат, чоң ыраазычылыгымды айтам. Сиздерге дагы чоң рахмат. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун, элимде тынчтык болсун, элибизде, жерибизде бейкуттук болсун. Алдыда келаткан Нооруз майрамы кут болсун. Бар болуңуз. Баарыбыздын. Келиңиз, Өмүрбек мырза, сөз кезеги сизде. Ооба, жаңы эле Мээрим айым айткандай, Кудай буюрса, эфирибиз аябай жакшы болду деп ойлойбуз. Ал эми ар дайым ушу Санжыра радиосунун Серкинчек долбоорунда иштеп жаткан жалпы жамаатка мен аябай ыраазычылык билдирем. Себеби бул жерде көп таланттуулар, эл ичинде жүргөн көп таланттуулар ушул жерге келип, кээ бирлеринин тушоосу кесилип атат. Андыктан ишиңиздерге ийгилик, бар болуңуздар. Ар дайым ушинтип эле эл ичиндеги таланттар менен алышып, иштешип жүрө бериңиздер. Сиздерге дагы ишиңиздерге ийгилик. Ар дайым ушу Санжыра радиосу жалпы Кыргызстандын булуң бурчунда үн алгысы жаңыра берсин, сыналгысы жаңыра берсин демекчимин. Ал эми бүгүнкү ушул Санжыра радиосуна келип катышкан Мээрим айымга дагы чоң ыраазычылык билдирем. Ошо алыс жерге да жүрсө дагы келип Санжыра радиосуна катышып атат. Сиз да жок дегенде бир аттап кетиңиз да. Анан эми ушу Камчыбек, эми Кубаныч мырза, Кубаныч байкеге аябай ыраазычылык билдирем. Себеби бул киши дагы көп ушу эл ичинде жүргөн, катылып жүргөн таланттарды колдоп, коштоп жүрөт. Сизге да чоң ыраазычылык билдирем. Бар болуңуз, көп жашаңыз. Ар дайым ушинтип таланттууларды колдоп, коштоп, таалим тарбия берип жүрө бериңиз демекчимин. Ал эми бүгүнкү жалпы Санжыра радиосун угуп, НТС каналында түз эфирде көрүп аткан угармандарга, көрөрмандарга терең ыраазычылык билдирем. Ар дайым жергебизде, элибизде тынччылык болсун. Кирип келаткан Нооруз майрамы жана ошондой эле анын алдында келаткан улуу Рамазан айы баардыгыңыздарга кут, береке, ырыскы алып келсин. Чоң рахмат, ооба. Бар болуңуздар, миң мәртебе ыраазымын колдоп коштогон. Бар болуңуз, ооба. Өмүрбек Токтокожоев, угарман, бүгүн угармандардын добушу менен жеңишке жетти деп айтпасак дагы, менимче, белгилүү болуп калды окшойт. Анан, кадырман угарман, бүгүнкү балдарды сөзсүз түрдө айтып өтпөсөм болбойт. 1,5 саат аралыгында 12 упай менен өзүнүн чөнтөгүнө чогулткан биздин таланттуу айым Махабат Нарматова айымга кол чабуулар болсун. Ал эми 1,5 саат аралыгында 31 упай чогултуп, бүгүн жеңүүчү болгон Өмүрбек Токтокожоев мырзага кол чабуулар болсун. Чоң рахмат, чоң рахмат. Эсеп 12:31 менен аякталды. Угарман, баарыңыздарга кызмат кылган Жумагүл Замирбек кызы мен сиз менен бүгүнкү күн эсебинен коштошом. Келген таланттар, сиздерге ийгилик каалайбыз, бар болуңуздар. Чоң рахмат. Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар.